Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кандайсыздар, тынчпысыздар? Жакшы эс алып туруп дегендей, кутман таңыңыздар менен. Анчадан күндөн бери видео чыгара элек элем. Мына бүгүн 22-август, сиздер менен Кадамжай районундагы Полоткан айыл өкмөтүндө банктагы курстар менен тааныштырам. Финка банкта доллар 82,5, 83,5, евро 83,2, 84,2, рубль 1,31, 1,38. Айыл банкта доллар 81,5, 82,5, рубль 1,32,5, 1,40. Компаньон банкта доллар 80,50, 81,50, рубль 1,81,50, 82,50. Рубль деп койдум да, евро 81,50, 82,50, рубль 1,32,5, 1,39. Мына, достор, силер менен Валюта каналы болду. Каналга катталабыз, класс басабыз, болжайтып, болжайтып. Кийинки видеобуз Кадамжай шаарындагы банктагы курстар болот.